Президент Садыр Жапаров бүгүн 12 сентябрда Жалал-Абад облусуна болгон иш сапарынын жүрүшүндө Жалал-Абад май иштетүүчү заводу ЖЧКсына барды. Бул тууралуу президенттин басма сөз кызматы билдирет. Мамлекет башчысына заводдун май чыгаруу боюнча ишмердүүлүгү тууралуу маалымат берилип, ишкананын үстүүдөгү жылдагы жыйынтыгы жөнүндө айтылды. Май иштетүүчү завод көп жылдан бери токтоп турган. 2021 жылдын күзүндө ишкананы оңдоо жана калыбына келтирүү башталган. Үстүүдөгү жылдын мартында завод өз ишин баштаган. 2022 жылдын мартынан сентябрга чейин 900 тонна суу май өндүрүлгөн. Май өндүрүүдө чет өлкөлүк сырьё колдонулат. Бүгүнкү күндө завод өзүнүн кубаттуулугунун 40% гана колдонот. Ошондой эле компания пахтаны кайра иштетүүчү заводду ишке киргизүүнү пландап жатат. Маалымат уккан соң президент өсүмдүк майын өндүрүүдө жергиликтүү сырьёну колдонуу, заводду модернизациялоо жана өндүрүлгөн продукциянын сапатын жогорулатуу маселесине өзгөчө көңүл бурду. Президент Садыр Жапаров май иштетүүчү завод жогорку экспорттук потенциалга ээ экенин белгилеп, тийиштүү мамлекеттик органдарга компаниянын өкүлдөрүнө ишкананын иши жана аны модернизациялоо маселесинде жардам көрсөтүү тапшырмасын берди. Президент Садыр Жапаров дүйнө чемпиону болгон Акжол Махмудовду куттуктады. Азаматсың Акжол Баатыр, кыргыз элине эмес, жалпы эле күрөш сүйүүчүлөргө кызыктуу күрөш тартуулап таза жеңишке жетиштиң. Кыргыз эли маңдайы жарыла сүйүнүп, кубанычында чек жок. Баардыгы алкап, олимпиада алтынын күтүп жатканы жашыруун эмес. Сенин да чоң спорттогу башкы максатың ошол болсо керек. Андыктан сага бекем ден соолук, спорттук ийгилик каалайм. Бар бол Баатыр деп куттуктаган өлкө башчысы. Эскерте кетсек, кыргызстандык балбан Акжол Махмудов Сербияда өтүп жаткан грек-рим күрөшү боюнча дүйнө чемпионатында алтын медаль утту. Билим берүү жана илим министринин орун басары Расул Абазбек уулу кабар агенттигиндеги маалымат жыйынында мектептерде акча чогултууну мыйзамдаштырууга байланыштуу ведомствонун көз карашын билдирди. Анын айтымында азыркы учурда мыйзам долбоору коомдук талкууга коюлган. Бул маселе коомчулукта көптөн бери көтөрүлүп келе жатат. Инновацияларды колдогон ата-энелер да каршы чыккандар да бар. Маселе көпчүлүктүн чечими менен акыры чечилет. Буга байланыштуу ата-энелерди талкууга активдүү катышууга чакырабыз, деди ал. Эскерте кетсек, буга чейин министр Алмазбек Бейшеналиев Кыргызстанда бул боюнча бирдиктүү саясат жоктугуна байланыштуу мектептерде мектеп взносторун мыйзамдаштырууну сунуштаган. Айрым мектептер айына 2-3 миңден, кээ бирлери 100 сомдон жоголтушат. Бүгүн 12 сентябрда Кочкор райондук прокуратурасынын ыкчам кызматкерлери үчүн кызматтык үйдүн ачылышы болуп өттү. Бул тууралуу башкы прокуратуранын басма сөз кызматынан кабарлашты. Маалымат кылайык, ачылыш эземге башкы прокурор Курманкул Зулушов, Нарын облустук жана Кочкор райондук прокуратурасынын кызматкерлери, ошондой эле жергиликтүү залынча башкаруу органдарынын жетекчилери жана жергиликтүү тургундар катышты. Иш чарада башкы прокурор Курманкул Зулушов прокуратура органдарынын кызматкерлери мамлекеттин укуктук тутумун чыңдап, элдин ишенимин кайтарып, өлкө аймагында мыйзамдын үстөмдүгүн камсыз кылуу боюнча өзүнүн конституциялык милдеттерин кынтыксыз аткарууга тийиш экенин баса белгиледи. 7 батирлүү 2 кабаттуу кызматтык турак жайдын курулушу 2021 жылдын ноябрында башталып 10 айда бүткөрүлдү. Сербияда өтүп жаткан күрөш боюнча дүйнө чемпионатында алтын уткан кыргызстандык балбан Акжол Махмудов жеңишинен кийин УТРК спорт телеканалына маек курду. Анда ал өзүнүн жеңиши тууралуу, машыктыруучусу жана ошондой эле досу Жоломан Шаршенбеков тууралуу дагы өз пикирин билдирди. Чынын айтсам, мен үчүн чоң сыймык Кыргызстан үчүн ушундай тарых жараткан. Бул тарыхты мен өзүм жалгыз жараткан жокмун. Бул тарых менин агайларым менен, ата энем менен, бир туугандарым, жакындарым мени колдоп жүргөн. Бүткүл кыргыз элинин колдоосу менен мен ушундай бүгүнкү күндө жеңишке жетип отурам. Мен үчүн эң чоң сыймык бул өмүр бою менен калат иншалла. Кандай гана болбосун, мындан кийин ким чемпион болбосун, өмүр бою Кудай буюрса бул күндөр эсте калат. Мен өмүр бою болот. Эми биздин жаңы баштадык, бул чемпионат бир жаңы башталды. Биринчи алтын бар. Биздин балдарга кандай сөз айтасың? Эртеңки күнү чыга турган өзүн досун Жоломан чакырат эртең дагы. Албетте мен Жоломан досум. Эртеңки күнү 100% ишенем мен ал досуман үлгү алгам. Ошол досум мен ушул күнгө чейин настрой коюп, кантип дүйнө чемпионатына көрүшүп, кантип чемпион болгонду мага жол ачып, буга чейин үйрөтүп келген. Мен ага чын жүрөктөн ишенем, анткени Жоломан биздин командабыздын лидери. Ош шаарында социалдык жардамдын алкагында социалдык келишим долбоорунун катышуучуларына 100 миң сомдук сертификаттар тапшырылды. Мэриядан билдиргендей, аны тапшырууга Ош шаарынын вице-мэри Венера Рыскулова, эмгек жана социалдык өнүктүрүү министринин орун басары Жаңыл Алыпбаева катышып, социалдык жактан аялуу жана муктаж үй бүлөлөргө мамлекет тарабынан жардам көрсөтүлүп жатканын белгилешти. Жалпысынан 50 үй бүлөгө сертификаттар тапшырылды. Бул долбоор министрлер кабинетинин социалдык келишимдин негизинде жардам көрсөтүү жөнүндө токтом менен ишке ашып жатат. Мында үй бүлөлөрдү оор турмуштук
кырдаалдан чыгуу үчүн активдүү аракеттерге үндөп, финансылык көз карандысыздыкка жетиш үстүнө көмөк көрсөтүп, жашоо деңгээлин жогорулатууга түрткү берүүнү көздөйт. Ошондой эле чакан бизнес өнүктүрүүгө көмөктөшүү менен жаңы жумуш орундарын түзүүгө дем берүү багытын камтыйт. Долбоор 3 жылга эсептелген. Бул мезгилде насыя алган үй бүлөлөр жеке бизнесин түптөп, жөлөк болгон муктаж үй бүлө категориясынан чыгышы керек. Нарын облусунун Нарын районундагы Куланак айылында кубаттуулугу 100 мегаваттык ГЭС-тин курулушу башталды. Бул тууралуу президенттин Нарын облусундагы өкүлчүлүгүнөн билдиришти. Долбоорго ылайык ГЭС-ти куруу мөөнөтү 4 жыл. Жылына 450 миллион киловатт-саат электр энергиясы өндүрүлөт. Курулуш жумуштары учурунда 500 адам иш менен камсыз болуп, иш кана ишке киргенден кийин 100 жумуш орну түзүлөрү мерчемделген. Курулуштун болжолдуу наркы 100 миллион евроны түзөт. ГЭС-тин курулушу райондун ирригация тармагына да пайда алып келет. Алсак Куланак алын өз агып чыгуучу суу менен камсыздоо мүмкүнчүлүгү болот. Учкун, Сарой айыл аймактарынын жерлерин суугат суусу менен камсыздоо жакшырат. Мамлекеттик кызматтардын тез жана жеткиликтүү болушу үчүн аймакта бирдиктүү терезе тутуму алгачкылардан болуп ачылды. Ал айыл өкмөттүн кеңсесине коюлду. Учурда салык, архитектура жана жарандардын чарбалык китепчелери айыл программасында камтылды. Кошумча социалдык кызматкерлер дагы жарандарды кабыл алып, атайын юрист акысыз кеңешин берүүдө. Кызмат көрсөтүү электрондук форматка толук өткөрүлүп, түндүк системасынын маалымат базасына кирди. Нукат районунун тургуну Жеңишбек Шамшиев санарип кызматтардын натыйжасын көрүп, документ талууда түйшүк азайгандыгын айтат. Справка мурда сурачы да, барсаң справка сурайт, тигинден бигинде алып кел. Ал жеңил, алып келиштин кереги жок экен. Базага киргенден кийин бир жерден бир ход бул айыл өкмөт, ход Нокатта акимият, ход госрегистр дегендей бир жерден бүтүп кете берет экен. Мен бул санарып дешүү деген жакшы. Жакшы, мага өтө жакшы, лишнам өзүмө жакшы жагын көрүп атам. Электронный кезекке коюп, ошол эле учурда үйдөн чыкпай эле, анан электронный кезек келгенден анан барып, ошол очередь келгенде өтүп, кыскасы жеңилдөшү өтө жакшы. Мисалы үчүн паспорт ала турган болсок, дагы семейный справка деп келчедик да, азыр эми паспортко паспортубузду эле көтөрүп барып, эле алабыз. Бардыгы бизге керектүү документтерди ушу саналып тектирүүдөн эле кайсыл жерге барсак таап иштетип атышат. Ошолору оңой болуп калды бизге. Бел айылында жалпысынан 13888 калк бар. Элеттиктердин 9271'нин чарбалык жана үй бүлөлүк киреше чыгашасына чейин маалыматтары базага киргизилип, электрондук гана кызмат көрсөтүү каралган. Кайсыл аймакка барбасын тоскоолдуксуз документ иштерин бүтүрсө болот. Өзгөчө салык кызматында дагы онлайн платформасы каралып, төлөөчүлөрдүн карыздары автоматтык түрдө ачык айкын чыгарылат. Калкты документтештирүү боюнча бардык кызматтар автоматташтырылгандыктан улам бюрократиялык процесс тер жоюлуп, жарандардын нааразычылыктары азайды. Аны менен бирге эле адистердин да түйшүгү жеңилдеген. Проценти 167.7% түздү. Ал эми кожолукко салыштырмалуу келгенде 1874 кожолукту түшүрүп, процентибиз 81.5% түздүк. Анан эми дагы ушул сентябрга чейин калкты дагы биз 75%ден ашык санарып аймакка киргизүү боюнча колдон келген бардык мүмкүнчүлүктөрдү жумшап жатабыз. Айыл башчылар, аппараттын кызматкерлери бул боюнча түшүндүрүү иштерин жүргүзүп жатышат. Облус архивке макулдашууга жөнөттүк. Эгерде ошол туура деп бизге бекитип берсе, анан биз ошол багытта иш алып барабыз. Мүмкүн кемчиликтери болсо кайра жөнөтсө оңдоп кайра тапшырып, ошол архивтик маалыматтарыбызды дагы автоматташтырылган системага өткөрүп атабыз. Айыл мамлекеттик жана муниципалдык мекеме ишканалары менен электрондук кат аркылуу гана келишим түзүүгө мүмкүнчүлүк болот. Нукат районунун Бел айыл аймагынын тургундары санарип аймактын ийгиликтүү натыйжалуулугуна ишеним артышууда. Санарип аймакка киргизүү кызуу жүрүүдө. Негизинен эми баягы мамлекет жанынан коюлган тапшырмалар боюнча 75% деп атпайбы, бунун эми 25% ошол баягы гос актылары, тиешелүү документтери жогуна байланыштуу 25% ошого каралып калган да. Ал эми мына 75% бардыгы ошо үйүн кызыл китеби барлар, ушул жердин тургундары бардыгы киргизилип, азыр элдерге биздин аппараттын кызматкерлери түшүндүрүү иштерин жүргүзүп, элдер менен тыгыз иштешип, Кудай каалса мына бул 1-2 күн ичинде толук айтылган ушу 75%га толук чыгабыз.
Санарип аймак платформасы ушул жылы бардык региондорго киргизилип, жеткиликтүү өз алдынча башкаруу органдарынын иши толугу менен автоматташтыруу жана электрондук форматка өтүү керек болууда. Өлкө башчысы Садыр Жапаров 1 сентябрга чейин санариптештирүү боюнча отчет бербеген министрлер кызматтан кетерин эскерткен. Жапаров Facebook-тагы баракчасында санарип өнүктүрүү министрлигине 1 жылдык мөөнөт берип, санариптештирүү милдетин койгон. Гүлжана Жаматова, Бектур Калыбек уулу, Ош облусу.